мыкты дил баяндарын сынагында биринчи орунду камсыздыгы үчүн Арагөл жалпы орто билим берүүчү мектебинин 9-чу класстын окуучусу Айтбеков Нуртилек Максатбеков. Кочкор районунун прокурорунун колунан сыйлык алып жаткан Нуртилек Айтбеков, ал Аракөл жалпы билим берүү борборунун окуучусу. Мындан 15 күн мурда прокуратура тарабынан Кочкор районундагы орто мектептер арасында мыкты дил баян, мыкты видеоролик жана мыкты сүрөт тартуу боюнча сынак жарыяланган. Анын жыйынтыгы чыгып, мыйзамдуулук жаркын келечектин башаты аталышындагы темага мыкты дил баян жазгандыгы үчүн биринчи орундун ээси болду. Бизге дил баянга тема мыйзамдуулук жаркын келечектин башаты деген тема берилген. Ошол тууралуу биз мыйзамдуулукту биз так орнотконду жаркын келечекке кантип жетебиз ошол суроону коюп өз оюмду жаздым. Ал жерде өзүмдүн сунуштарымды жана бул маселени чечүү жолдорун так дааналап жана ыр түрүндө дагы жазып кетирген. Эки гана барактан аш болсо зарыл болду. Ошону чектелүү ойду жаздык. Ошо мыйзамдуулуктун кантип орношун биз оюбузду айтып кеттик. Атылдаев атындагы жалпы орто билим берүүчү мектебинин 7-чи классынын окуучусу Амантуров Нурмухамед Синана. Ал эми прокуратура кызматкерлеринин аткарган ишин сүрөт аркылуу көрсөткүсү келген Нурмухамед Амантуров. Ал коррупция менен күрөшүүдө жана кылмыштуулукту алдын алууда прокуратура кызматкерлеринин орду чоң экендигин жакшы түшүнөт. Эме тарткам, үйлөрдү жана машинелерди коргоочусуга тарткан болчумун. Жана ушул жана дагы көптөгөн үйлөрдүн бакчалардын сүрөттөрүн тарткан болчумун укук коргоого деп. Бул иш-чара Кыргыз Республикасынын прокуратурасынын 100 жылдык мааракесине арналды. Анда Кочкор районундагы 35 мектепке жарым ай мурун жарыяланган сынактын жыйынтыгы чыгарылып, жеңүүчү аталган 6 окуучуга жана аларды даярдаган мугалимдерине сыйлыктар тапшырылды. Максаты прокуратура органдарынын ишмердүүлүгү менен тааныштыруу жана өспүрүмдөргө маалымат берүү. 2024 жылдын жалпы 5 айын алып карай турган болсок, 31 текшерүү жүргүзүлүп, анын жыйынтыгы менен 36 мыйзам бузуучулук аныкталып, 36 мыйзам бузуучулук аныкталып, 30 кызмат адамдары тартиптик чараларга көрүлүп, 2 доо арыз келтирилип, ошондой эле кызмат абалынан кыйнатык менен пайдалануу фактысы боюнча 3 кылмыш иши козголгон. Анын көрүлгөн чаралардын жыйынтыгы менен бүгүнкү күндө 60 597 000 сомдон ашык акча каражаты натуралай жана акчалай түрдө мамлекетке кайтарылды. Бул жерде белгилеп кетсем болот, жакында эле интернет блогторуна чыкты. Бул Кочкор районундагы мурдагы автобекеттин жери мамлекетке биз прокуратура тарабынан келтирген доо арыздардын жыйынтыгы менен кайтарылды. Ошондой эле былтыркы жылкы ала турган болсок, былтыркы жылы дагы Кочкор районундагы теңдик мал базары, ошол теңдилик жерлери 98 миллионго бааланып, ошол жер дагы мамлекетке кайтарылган. Бул биздин эски прокуратуранын көрүнүшү. Кочкор райондук прокуратурасы имараттын бир бөлмөсүнө музей уюштурган. Мына ушул чакан музей ачык эшиктер күнүнүн алкагында окуучуларга тааныштырылды. Жипара Насырова, Жеңиш Абдылдаев, Эленура Акматбекова, Нарын жаңылыктары.